Саламатсыңарбы менин кичинекей бөбөктөрүм? Саламатсызбы? Маанайыңар кандай? Жакшы. Балдар, бүгүнкү силердин майрамыңар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Элибизде тынчтык болуп, силердей мотурайган бөбөктөрдүн бактылуу күлкүлөрү жаңыра берсин. Балдар, бүгүн биз бул жерге жомок укканы чогулдук, Жомок уккан жагабы силерге? Анда азыр силер менен чогуу жомоктор дүйнөсүндө бирге саякаттайбыз. Мен азыр силерге, балдар, орус элинин Карышкыр жана Жетулак деген жомогун окуп берем. Анда жомокко кунт коюп, көңүл бурабыз. Илгери өткөн заманда калың токойдун четинде кичинекей кепеде жети улагы менен бир эчки жашаптыр. Эчки күнүгө токойго барып, жайкалган жашыл шиберден оттоп, көк кашка муздак суу ичип, кайра балдарына кайтып келе жатканда мүйүзүнө толо чөп илип, желинине сүт алып келчү экен. Токойдон келип, эшикти тык-тык чертип, минтибирдачу экен. Улактарым, чунактарым, ачкылачы эшикти. Токойдон келдим мен эчки. Мүйүзүмө чөп илип, желиниме сүт алып келдим. Энеңер келди, ачкыла балдарым. Ал эми кичинекей улактары болсо, энесинин үнүн угуп, ошол замат эшикти ачышып, апасы токойдон алып келген жумшак чөптөн тое жеп, сүттөн ичип, курсактарын тойгузуп алып, так секире оюн салышчу экен. Эчки балдарынын курсактарын тойгузуп коюп, кайра токойго кетип жатып, балдарына адаттагыдай минтип эскертет экен. Улактарым, улактарым, кичинекей чунактарым, эшикти эч кимге ачпагыла, эшикке дагы чыкпагыла. Токойдо ач карышкыр жойлоп жүрөт. Эгер эшикти ачсаңар, ач карышкыр баарыңарды тып-тыйпыл кылып жеп кетет дейт экен. Балдары болсо, ме, аппакебай, макул, эшикти эч кимге ачпайбыз, эшикке дагы чыкпайбыз дешет экен. Ошентип, улактарга эшикти эч кимге ачпоолорун эскертип, эчки кайрадан балдарына тамак алып келүү үчүн токойго кетет. Мунун баарын угуп, шилекейин чууртуп, аңдып турган ач карышкыр эчки токойго кетери менен кепенин эшигин тарс-тарс уруп, жоон үнү менен минтибирдап баштайт. Улактарым, чунактарым, ачкылачы эшикти. Токойдон келдим мен эчки. Мүйүзүмө чөп илип, желиниме сүт алып келдим. Энеңер келди, ачкыла балдарым дейт экен. Улактар болсо, уктук, сен биздин энекебиз эмессиң. Биздин энекебиздин үнү ичке, назик ырдайт. Кет карышкыр, кеткин деп чурулдашат экен. Карышкыр болсо, каргыш тийгирлер ай, билип калышпадыбы менин карышкыр экенимди. Кой, тезинен устага барып, үнүмдү ичке кылып жасатып, кайра келейин деп шашылып устага жөнөйт экен. Ал эми, балдар, улактардын энеси токойдон кайтып келип, адаттагыдай эшикти тык-тык чертип, минтибирдап баштайт экен. Улактарым, чунактарым, ачкылачы эшикти. Токойдон келдим мен эчки. Мүйүзүмө чөп илип, желиниме сүт алып келдим. Энеңер келди, ачкыла балдарым, дейт экен. Балдары энесинин үнүн таанып, эшикти ачып, ичкери киргизишет. Улактар энесине карышкыр аларды жегени келгенин айтып беришет. Муну уккан эчки балдарынын курсактарын тойгузуп коюп, өзүнөн башка эч кимге эшикти ачпоолорун катуу эскертет. Эчки кайрадан балдарына тамак алып келүү үчүн токойго кетет. Эчки токойго кетери менен аңдып турган ач карышкыр кепенин эшигин тык-тык чертип, эчкиникиндей ичке, назик үн менен ырдай баштайт. Улактарым, чунактарым, ачкылачы эшикти. Токойдон келдим мен эчки. Мүйүзүмө чөп илип, желиниме сүт алып келдим. Энеңер келди, ачкыла балдарым дейт.
Кичинекей улактар энекейбиз экен деп сүйүнүп эшикти ачып жиберишет. Ач карышкыр улактарды бирден аймап жеп баштайт. Ошол маалда улактардын эң кенжеси мештин ичине кирип жашынып калат. Эчки үйүнө кайтып келсе, эшик ачык, үйдүн ичи чачык, ары чуркап, бери чуркап, балдарын издеп: "Ой, улактарым, улактарым, кичинекей чунактарым, кайдасыңар? Ой, курган башым-ай", деп ыйлайт. Ошол маалда мештин ичине жашынып калган кенже улак чуркап чыгат да апасына мындай дейт: "Ме, энеке бай, улактарды карышкыр жеп кетти", дейт. Эчки көз жашы тыйылбай карышкырды издеп жөнөйт. Ошол маалда карышкыр карагайга жөлөнүп, курсагын сылап, уйкусурап жаткан болот. Эчки айласы кетип, карышкырды алдайт. "Карышкыр, кел экөөбүз жарышып көрөлү. Кимибиз кыйын экенбиз", дейт. Анда аңкоо карышкыр күркүрөп мактанып мындай дейт: "Ах, ошол да кеп бекен. Албетте мен кыйынмын. Суранып калыптырсың, жарышса жарышып көрөлү". Ошентип эчки менен карышкыр мелдешип, чоң жардан секирмек болушат. Эчки болжонгон жерден чуркап өтүп, жардан секирип кетет. Ал эми курсагы нык тойгон карышкыр жардан секире албай кулап түшүп, карды тарс деп жарылып кетет экен. Ичинен болсо эчкинин улактары маарап чуркап чыгышат. Апасын көздөй чуркап келишет. Эчки болсо улактарын ээрчитип алып, кепесине келип, мурункудай бейпил жашоодо жыргап, куунап жашап калышыптыр. Силерге жомок жактыбы, балдар? Ооба. Карышкыр кандай экен? Жаман. Эчкичи эчки? Жакшы. Көрдүңөрбү, балдар? Апаңар, атаңар үйдө жок кезде эшикти чоочун кишилерге ачпашыңар керек. Көчөдө жүргөндө дагы чоочун адамдар менен сүйлөшпөшүбүз керек, биз тааныбагандан кийин. Чоочун кишилер келгенде эшикти эмне кылышыбыз керек экен? Ачпаш керек, Эчкинин улактарына келип эмне деди карышкыр? Ырдады, Кимдин үнүн туурап ырдады? Апасынын үнүн туурап ырдады. Эшикти ачып жиберишти, Жашынып калды. Ооба, эң кичинекей кенже улак мештин ичине кирип жашынып калды, Балдар, биз бүгүн силер менен карышкыр менен жети улак деген жомокту уктук, Кийинкиде силерге мындан да кызыктуу жомокторду окуп берем. Ушуну менен бүгүнкү жомогубуз аягына чыкты. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө аман болгула.